Murdaki birlikte bilesinler de milyon da sotka verip bir bolor bolbos söz üçün öyle sandalı öyle cürçümez bilinler sotta. Emi aktalgan jurnalistlerin iş merdülüğünü birlik tarafından toz kolduk çaralbasa kendigen ümitteyiz. Tüz döntüz uyuşturuşup şaylıçlardan doğuşları satı alığını şuna patako koyup koyuşkan. Siz вы можете открыть сайт ЦИКа, посмотреть сайт Талапкер, и там вы увидите. Arvanızlar, CVD'de ustan deçelim, jel menen koşo sızla, jeñil ba kıldım özümdü jet albay maksat uçuna, jel bey da kaldım bir top jıl, jem tüşüp ketip butuma dep, ağımga karşı süzgön aytılu akın, Baydılda Sarnogoyevtun jazganın okup jürgönü öz menen ançalık dele maani berbesek kerek. Al mezgilde akının göz karaşı, doğurduğun ağımı menen, ayrıkça avtoritardık rejimden jol jabolor menen şaykeş keleberbeginden olam, uluğu talanttı özü menen koşu çaralgan önörünün çettetüge hareketler bolgon deşet. Öz çöyresinden bir tobu akıt alıstay tüşkün Baydılda Sarnogoyev kayra çıkarmasılığa kaytıp kelgende okurmandarına joguru dağırdı jazgan okşoboy bor. Sobolun bar berüsü dağı öz görermandarından bir jılday alıstap kaldı. Деңиздей чалкыган байдикемдей ыр жаадырып, каш кайган чындыкты катуу айталбаса да, карапайым калктын көйгөйүн көтөрүп, бийликке жардам берүү максатында иш алып барып, элдин үнүн бийликке жеткирүү миссиясын аткарып жүргөн. Ошондой күндөрдүн бир күнүндө алып баруучусунун колуна 11 журналист менен кошо кишен салынып, башаламандыкка чакыруу айыбына шектелип, абакты көрүп чыкканга туура келди. Дээрлик 9 айга созулган териштирүүдөн кийин 11 ЖМК өкүлүнүн 7-сине сот актоо чечимин чыгарып берди. Бирок бул күндөрдө журналисттер акталды деген аныктамасын же болбосо справкасын колдоруна ала албай жүргөн чак. Лилин райондук соту актоо чечимин чыгаргандан бери арадан 1 айдан ашык убакыт өттү. Прокуратура соттун чечими туура эмес болуп калды деп даттанган жок. Демек 11 журналисттин жетөөсүнүн иши ак. Сот процесси жүрүп жаткан мезгилде үй камагында отурган ЖМК өкүлдөрү мыйзамды сыйлаган жаран катары эфирди унутушту. Тартип да бузган жок. Тагыраагы эч ким сот жүрүшүнө тоскоолдук жараткан жок. Эми акталган журналисттердин ишмердүүлүгүнө бийлик тарабынан тоскоолдук жаралбаса экен деген үмүттөбүз. Дегеле мыйзамдуу чечим болсо 11 журналисттин абактан коё берилиши керек эле. Анткени башаламандыкка чакырык жасашты деп шектелген 11 ЖМК өкүлүнүн даярдаган материалдарында элди митингке чыккыла, бийликке баш бербегиле, басып алгыла, ак үйгө барып жатып алгыла деген чакырык болбогондугу сот жүрүшүндө аныкталды. Тескерисинче алардын материалдарында Кыргызстанда мыйзам үстөмдүгү орносун, коррупция жоюлсун, революция жасоо менен эмес, эволюциялык жол менен гана өлкөбүз өнүгүшү керек, мыйзамдуу өлкөдө жашайлы деген сөздөр айтылган. Бирок биз үчүн таң калыштуусу Манас эпосунан алынган эркиндик берилбейт, ага жетүү керек, эркиндик үчүн баарыбыз бирге күрөшөлү деген сөздө элди башаламандыкка чакыруу камтылган деген эксперттердин тыянагы болду. Ошол экспертпиз дегендердин корутундусу биздин кесиптештерибиздин экөөсүн Махабат Тажибек кызы менен Азамат Ишенбековду камакта калтырып, Айке Бейшекеева менен Актилек Капаровго пробация берилди. Албетте, алдыда дагы соттор бар. Кесиптештерибиз ак экендигин далилдөө үчүн мыйзам талаасынан чыкпай аракеттерди жүргүзүп келет. А бизде жалпы карапайым калкта сот мыйзамдуу жана адилеттүү чечим чыгарат деген ишеним чоң. Дегеле өлкөбүздө өз пикири үчүн камалган жарандарыбызга карата мыйзамдуу чечим чыкса экен деген тилектебиз. Кыргызстанда 2020 жылы бийлик алмашкандан бери 30 жылда болуп көрбөгөн сонун иштер жасалууда дегендей эле 30 жылда бир да бийлик жасабаган жосундар да болуп жатканы коомчулукта көрүнөө да көмүскө да сынга алынып келет. Мурдагы бийлик учурларында эркин ЖМКларга, журналисттерге, жарандарга карата бийлик тарабынан жасалган мамиле азыркы президентибизге дагы жакшы эмес. Мурдагы бийликти билесиңер да, миллиондоп сотко берип бир болор болбос сөз үчүн эле сандалы эле жүрчү эмес билиңер сотто. Кантип төлөйм эми деп эки жакка чыга албай калып эле. Андай болбойт. Журналисттерге куугунтуктук вообще кылбайбыз мындан кийин. Канчалык мейли ким эмне деп жазбагыла, биринчи Кудайга коебуз да анан элдин талдоосун өзүнө коюп коебуз. Кызыгы азыркы бийлик ЖМКларды, журналисттерди, активисттерди, саясатчыларды, укук коргоочуларды, керек болсо депутаттыкка талапкерлерди куугунтукка алууда мурдагылардан ашса ашып, бирок кем калган жок сыягы.
талапкерлер демекчи жакында эле Токтогул шаардык кеңешине депутаттыкка аттанган Болот Дүйшөналиевди массалык башаламандыкка чакыруу беренеси менен кармап, качан гана борбордук шайлоо комиссиясы мындай кадам мыйзамсыз экендигин айткандан кийин бошотту окшойт. Ал эми 13 ноябрдан 14 ноябрга караган түнү Социал-демократтар партиясы 14 ноябрда Адилет саясий партиясы добуш сатып алууга шек саналып кармалышты. Бул боюнча УКМК жетекчиси да жогорку кеңеште белгилеп өттү. Түздөн-түз уюштурушуп, шайлоочулардын добуштарын сатып алууну ушундай патако коюп коюшкан. Тизмелерин тизишип, канча акчадан бериш керек, кимге бериш керек, качан бериш керек, бардыгын жасап алышкан. Ага чейин Социал-демократтар партиясына тиешелүү делген адамдардын аудио сүйлөшүүсү жарыяланган. Но это он дал, а получили 15 000. Он 15 000 получил. Дал ушул жерде аты аталып жаткан Ниязов деген адамга 15 000 сом айлык катары которулгандыгы боюнча талапкер KG сайтында маалымат да берилиптир. Партия лидери Темирлан Султанбеков да муну тастыктаган видеосу жүрөт. Вы можете открыть сайт ЦИКа, посмотреть сайт Талапкер, и там вы увидите, что Ниязову Назару Аблизимовичу отправлено 15 000 сомов как заработная плата. Да, как другие партии мы не можем по 30-50 000 сомов давать. Но по 15 000 мы стараемся через договор. Бирок Ирина Карамушкина жана Роза Турксевер Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилгендиги айтылды. Андан да кызыгы Темирлан Султанбеков сурактан чыккан учурда төмөндөгү билдирүү болду. Честно говоря, меня попросили написать заявление. А вы хотите из списка кандидатов, поэтому мы с кандидатами соберемся, обсудим. Бул билдирүүдөн кийин Темирлан Султанбеков кайрадан суракка барып, добуш сатып алуу боюнча шектелип, ИВСК киргизилгени маалымдалды. Бишкектин аймактык шайлоо комиссиясы Социал-демократтар партиясынын каттоосун жокко чыгаргандыгы да айтылды. Ал эми 15 ноябрь күнү Свердлов райондук соту Султанбековду, Карамушкинаны жана Турксеверди 13 январга чейин СИЗО 1-ге камакка калтыруу чечимин кабыл алды. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамынын 17 беренесинин 6 бөлүмүндө кылмыш жасаган жеринде кармалган учурларды албаганда катталган талапкер шайлоонун жыйынтыктары шайлоо комиссиясы тарабынан жалпыга маалымдоо каражаттарында расмий жарыяланган күнгө чейин борбордук шайлоо комиссиясынын макулдугусуз жазык жоопкерчилигине тартылышы, кармалышы, камакка алынышы же сот тартибинде салынуучу администрациялык жаза чараларына дуушар болушу мүмкүн эмес. Эми бизден собол. Талапкерлерге карата жазылган мыйзам күчүндөбү? Же укук коргоо органдары өз мыйзамдары менен эле иш алып барып жатышабы? Биз эркин, мыйзам үстөмдүгү орногон мамлекетте жашайбызбы? Же мыйзам тандалма иштеген өлкөдө күн кечирип жатабызбы?